Кубат Жакыпов. Кыргыз тилим, кылымдын кыяларын ашкан тилим, кыргыз деп карт тарыхка жазган тилим. Кыйкырып кыйрым бузуп душман келсе, кылычтай кыя кесип чапкан тилим. Мөндүрдөй сабалаган акын тилим, мөңгүдөй ай асманга жакын тилим, мөңкүгөн мөл булактай аруулантып, мөөрөйгө сүрөп турган асыл тилим. Бабам Бакай сүйгөн тилим, алоолоп Ала Тоодо күйгөн тилим, ак калпак ата журттун насибине ак асмандан энчи болуп тийген тилим, кыранда кызыл гүлдөй өскөн тилим, кыянда жамгыр болуп төккөн тилим, улуттун оргуп чыккан башына уюган алтын болуп чыккан тилим, мезгилде мек калбастан жеңген тилим, мейкинде канат кагып өскөн тилим, эң ыйык жашоомдогу теңдешиң жок эненин ак сүтүндөй эмгениме. Мезгилде мерт болбостон жеңген тилим, мейкинде канат калкып жүргөн тилим, эң ыйык жашоодогу теңдеши жок энемдин ак сүтүндөй эмген тилим. Эне тилин унуткандар. Чырылдаган иштин да чаташы бар, чындыктын да чыгышы, батышы бар. Чытырмандын кудайы пилден эмес, чымындын да жашоого акысы бар. Сайдын да баштаган башаты бар, саяпкердин сактаган такасы бар. Өрөөндөгү кенедей өзөндүн да өз тилинде чардаган бакасы бар. Кыргызмын дейсиң мага, кыйшаңдап бийлеп туруп, кыргызмын дейсиң мага, тамекинин түтүнүн үйлөп туруп, кыргызмын дейсиң мага, кыргызчаны аран сүйлөп туруп.